Жыргалбек Сагынбаев Бишкек шаарындагы бордоштор көрүстөнүндө иштегенине 15 жыл болгон. Ал Улуу Атан мекендик согуш учурунда курман болгондор жаткан жерди тазалап, тегерек четин иретке келтирет. 4 жыл болду. Мына 23 кишини таап, булар дайынсыз жоголгондор. Дайыны чыгып табылып, анан бул жака коюлду. Алар да общий бул жерде ошондо 268 жоокерди кетип жатат. А сыртта дагы бар жоокерлер. Анан ошолорду карап, ошо эмгектенебиз. Тазалыгын карайбыз, ушундай уходко жеткирип. Бордоштор көрүстөнүндө Улуу Атан мекендик согуштун фронтторунда алган жараатынан улам курман болгон жана Фрунзе шаарынын ооруктагы госпиталдарында дарыланып, каза болгон жоокерлер көмүлгөн. Жалпысынан ар кайсы улуттагы 268 адамдын сөөгү коюлган, арасында 2 генерал, 1 дарыгер аял бар. Жыл сайын бул жайда Улуу Атан мекендик согушта курман болгон жана дайынсыз жоголгон жоокерлерди эскерүү иш-чарасы өтөт. Быйыл дагы 9 май Улуу Жеңиш күнүн утурулай. Согуштун ардагерлери, тылдын эмгекчилери, аскер кызматкерлери, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү чогулушкан. Каза болгондорду 1 мүнөт тыныгуу менен эскерип, курман болгон жоокерлердин мемориалына гүл коюлду. Митинг реквиемге 96 жаштагы ардагер Михаил Сухинин да келди. 17,5 лет я попал на фронт. 17 жашымда согушка кеттим. Курал колдонуу үйрөнөрүм менен согуш талаасына жөнөтүлдүм. Литвада болдум. Жеңишти Германия менен болгон чекте тостук. Согуш болбосун. Көптөргө кыйын эле болду. Анда курман болгондорду эскерүү үчүн бул жака жыл сайын келип турабыз. Уюштуруучулардын айтымында тынчтыкты алып келип жаркын жашоону тартуулаган баатырларды дайыма эскерип туруу милдет. Эскерте кетсе Кыргызстандан Улуу Атан мекендик согушка 365 миң жоокер катышкан. Алардын 150 миңден ашыгы курман болуп, 5 миңден ашыгы ушул кезге чейин дайынсыз. Бүгүнкү күндө Кыргызстан боюнча согуштун 68 ардагери бар. Рахат Жаныбекова, Умар Малашев, Алатоо 24.